Жөөттөр менен мусулмандар согушуп келе жатышат, ким күнөөлүү, токтотсо болобу? Албетте, жөөттөр күнөөлүү. Эгерде алар биздин жерибизди талашпаса, биздин мусулмандарды өлтүрбөсө, өздөрү кармап турган Россия, Америка деген мамлекеттерге акча берип же болбосо ошол жерге кирип алып, же биздин Кыргызстанда, мисалы үчүн, Малеваная качып кетти, жөөт, эң бир чоң жөөт катын, ошого окшогондор кирип алып элибизди аттырбаса, башка кылбаса, согуш болмок эмес. Дайыма мусулмандар адилетсиздикке, зулумдукка, кордукка каршы күрөшкөн үчүн мына ушундай маселе болуп турат. Албетте, буга жөөттөр күнөөлүү. Алар өздөрүн «Нахну шаабуллахил мухтар», биз Аллах Тааланын тандалман элибиз, биз Аллах Тааланын жакшы көргөн адамдарыбыз деп айтышып, мына ушул сөз менен өздөрүн жогору коюп, башка адамдардын баардыгын ошол жөөттөр үчүн, еврейлер үчүн кызматка жаралышкан деген бир пикирде жашашат. Булар өздөрүнүн китебинде сүткордук жөөттөр бири менен бири процент акча берип алганды арам деп билишет, бирок жөөттөрдөн башка улуттар менен процент алып беришсе боло берет дейт. Булар баардык адамзаты, кой, уй, эчки чогулуп, кыргыздар, орустар, баарыбыз чогулуп, арабтар чогулуп, мына ушул жөөттөрдүн кызматы үчүн жаралган бир макулуктай көрүшөт. Булар, албетте, дүйнөдөгү баардык согуштун, баардык ызы чуунун, баардык экономикалык кризистердин, баардык саясий туруксуздуктун башатында ошол жерде сөзсүз түрдө бир же бир канча жөөттүн башы турат. Ишенелиби же дейт. Ишенсеңиз ишениңиз, ишенбесеңиз ишенбеңиз, ал сиздин ыктыярыңыз. Мен сизге сураган сурооңузга жооп бердим. Биз бирөөгө ишенген сөзүбүзгө ишениңиз деп айтуу биз үчүн милдеттүү эмес.